Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин чакыруусу менен бир күндүк жумушчу сапары менен Кыргызстандын Куралдуу Күчтөрүнүн кургак жер аскерлер топторунун катышуусунда биргелешкен практикалык иш аракеттер өтө турган Оренбург шаарына келди. Өткөрүлүп жаткан машыгуулардын негизги максаты азыркы мезгилдин шарттарында аскердик аракеттерди жүргүзүүгө үйрөтүү, союздаш мамлекеттердин аскердик башкаруу органдарынын ыкчам шайкештигин жогорулатуу. Бүгүн Кыргызстандын жана Россиянын башчылары жолугушуу өткөрүп, эки жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин, анын ичинде аймактагы коопсуздукту камсыздоо маселелерин да талкуулашат.